саламатсыздар бы достор. Мына бүгүн 80 жылдыктын көргөзмөсүндө, мынакей өзгөчө элечектер менен мына апа-апакай апаларыбыздын баш кийими, илгерки эселден кийген ошол баш кийимдерди биздин Талас шаарынын тургуну мына Жида апабыз тигет экен өз колу менен. Бул жактын өзгөчөлүгү ичине баягы картон салабы деп биякта апалар сурап калышты, э? Апабыз болсо кийиз менен тигет экен. Ал эми бул элечектерди сиздер баягы кадимки эле кир машинага, э? Атайын жууп тазалап алсаңыздар болот экен. Мынакей апабыз көрсөтүп атат э бул жакта. Эч нерсе. Сен дагы бая эски элечектер болчу да, эми моундай апапак кийгибиз келип жүрөт. Эми анткени биздин уже возрастка апапак кийиш керек. Мындай сен үйүң эле айтсаңыз, өзүңүз жөнүндө бир аз маалымат берип кетсеңиз, каяктын кызысыз, аты жөнүңүз ким? Мен өзүм Карабайдын кызымын. Таласта турам, Талас шаарында болбосо Наада турам. Атым Жидегүл. 64 мен. Өзүм 64. Анан ушул кол өнөрчү пенсионермин. Анан кол өнөрчүлүк боюнча ушуларды алып чыгып, ушуларды тигип атам кыздарга, жаш кыздарга, алты жаштан 18 жашка кыздарга такыя. Андан кийинки кыздар деле, бул деле кыздар чоң кыздар дейт, келиндердер кийип атат. Илгерки биздин өзүбүздүн нукура кеп такыябыз. Кеп такыя кулактары мындай узун. Байбичелерге мындай элечек. Бул ак элечек жаш келиндерге, жаш муундарга да, мына жаңы отурган келиндерге да бул элечек. Анан мунуго кара элечек болсо, бул жашы өтүп калган, жолдошу кайтып калган кезилдер үчүн да, карасы бар булар, ошолор үчүн жасалган элечек. Атайын ар бир баш кийимге маани берип жасап тигип турбайсызбы, э? Мисалы ушул бир элечекти жасоого канча убакыт сарпталат сизде? Бул элечек жасалганда бир күн кетет да, чай ороп өзүнүн кылдаты менен мунуго бир канча метр кездеме колдонушуз? Эми мурунку да баягы 30 метр 50 метр оролор дейт да, буга андай кетпейт. Буга баягы кылдаттык менен ороп өзүн эметкенде 5 метр кеткен. Кардон эметте, бул кардон эмес, бул кийиз, ичи кийиз мындай. А бул азем сууруларды каяктан аласыз? Анан азем сууруларды ошо Мадинадан, Бишкектен сатып келем. Ар бир эмеден сатып, анан ушул өзүнүн нерсесин, анан булар сайылган, колго сайылгандары бар. Колго сайылган эми кол өнөрчү болгондо баардыгы кол менен болгон жакшы го. Ушундай. Рахмат. Бул жакта мынакей эжебиздин кыздары жардам берип, э? Суроо эле ичинде азыр айта кетсек, суроо талап да аябай көп экен, э? Бир аз убакытта эле улам ар ким келип сурап, эжекенин кол өнөрчүлүгүнө суктанып, э? Сапатына да көңүл бөлгөндөр көп экени кубандырат. Автоматка салып койдулар, кийиз оролгон. Жанан эки